Байбул подкастынын 8-нчи чыгарылышы. Амансызбы мекендеш? Сиздер менен амандашкан Айзат Түмөнбаева. Бул чыгарылышта кесибинен баар тапкан ветеринар Майрам Дүйшөбаева менен маектештик. Биздин коноктун 2 аты бар экенин көп эл биле бербейт экен. 2 атым болуп калган себеп дагы эле баягы илгерки караңгылыктан да ата энем чабан болуп тоодо жүрүп атымды Майрам коюптур. Асан чакырган атым Майрам экен. Тоодо жүрүп эле анан айылдагыларга айтып митирке алдырып койчу турбайбы. Анан чоң атама ушинтип кыстуу болдук, митирке алып коюңуз деп анан атам, чоң атам барып анан митирке жаздырайын деп айтса эле аты ким десе атын билбей калыптыр. Анан ошо митирке жазып аткан кыз сенин атың эмне дейт да. Десе чолпон десе анда сенин атыңды эле жазып койчу деп. Анан ошо менен чолпон деп калат да. Анан бүт документ менен кетиш керек. Мен өзүмдүн атымдын чолпон экенимди 9 класстан бир күбөлүк алганда билдим. Ага чейин чолпон экенин билчүмөсүн. Күбөлүгүмдө чолпон деп жазылып жүрөт. Дүйшөбаева чолпон Качкыновна деп. Апа эмнеге мен ушундай чолпонмун? Анан чолпон деп эле койбойт белең, чолпон деген атым жакшы эле турбайбы? Десем анан апам айтып берген. Азан чакырган атым Майрам. Анан ушундай болуп чолпон болуп калгансың деп. Анан Майрам деп эле жүрөм. Бирок документке барганда бүт чолпон деп жаздырттым да. Окууга, техникумга тапшырдым. Аерден деле баягы чолпон деп тапшырып койгонум менен бирок Майрам. Тенем айткан атты эле айтып жүрөм да Майрам деп эле. Анан жолдошум экөөбүз үйлөндүк. Анан ЗАГСка бардык. Анан баягы паспортту берет эмеспи? Анан берсем эле жерден ушинтип Дүйшөбаева чолпон Качкынова десе, "Эмне сенин атың чолпон?" Жолдошум ошол жерден билген чолпон экенимдичи. Менттеги менен деп эле анан документ менен эле ошо чолпон жүрөм да. Анан өзүмдүн атым негизи Майрам эле. Маектешим бул кесипти кантип аркалап калганын жана анын түшүктүү, ары кызыктуу окуялары менен бөлүштү. Акыркы учурда соц тармактарда тарап жаткан жылкы ылаңына да токтолду. Кесибим боюнча ветеринар, Нарындагы айыл чарба техникумун бүткөм. Бүткөндөн кийин эле ошол кесибим боюнча ошол жерде 12 жыл эмгектендим. Үй шартыбызга байланыштуу ошо Кулан агайына көчүп келип, Кулан агайында туруп калдык. Анан келгенден кийин мен баягы иштеп жүргөн адам келгенде үй бала багып, үйдө үй кожоюну болуп эле отуруп калдым. Бирок ошол учурдан баштап эле мындай иштегим келип баштады да. Анан кийин эле иштебей калган бул дагы эң оор болот экен. Адамга оор немесин тийгизет экен да. Анан иштейм деп эле аябай аракет кылып эле ошо айылдагы болгон мекемелердин баарына барып эле ошентип аттым. Анан ошо 86-чы кесиптик лицейге барсам эле жумуш бар, алалы сени. Бирок иштейсиңби дейт. Анан эмне жумуш болсо деле иштейм дедим. Анан десем эле анан ушинтип полжуган уборщицалык жумуш бар же бошоп кетип атат, ошонун ордуна иштебейсиңби деп. Иштейм деп эле ошенттим. Анан эле дипломумду көрсөттүм. Ошо ветеринар деп кызыл диплом менен бүткөм. Анан көрсөтсөм эле ушул дипломду алып алам, полжуйсуп иштейсиңби деп ошентип атпайбы жумадылагай. Башка жумуш жок болсо анан полжуп деле иштейм да. Полжуган эмне жумуш эмеспи? Иштейм деп эле ошентсем эле анда эртеңден баштап иштейсиң деп эле анан бир Осмоналип Жаныбек деген байкеге тааныштырып койдум. Мына бул жумуш үчүн алдык. Ал 2 этаж здание экен, правтек лицей. Анын үстүндөгү этажды бүт берип койду, ушакты жуйсуң деп. Анан кийин эле үйгө келдим, ал күнү келдим да үйгө келсем үйдөгүлөр жолдошум эми иштебей эле койчу, эми мен багып атайынбы деп элечи. Болгон жокмун. Иштейм деп элечи, иштейм деп эле. Анан ошол кезде кааттуу учур болчу. 95-96 жылдар болчу да. Анан эртең менен айна самынымды алып баарына баягынын баарын жышып, стенасынан бери бүт жышып жууп койдум. Жууп койсом анан директорубуз келип эле, "Ой, сен аябай жакшы иштеп турбайсыңбы? Сен жакшы жумушчу экенсиң" деп эле алып калды. Анан ошо менен иштеп жүрдүм. Анан кийин баары тең эле терде жүргөн коллективдин баары эле менин билимим бар экен, дипломум бар экен кайдан билет. Полжуп эле иштеп жүрдүм. Бир күнү эле анан бир Жолбунов Алымбек агай деген агайыбыз бар болчу. Анан ага кирдим, менде дипломум бар, анан мага ылайыктуу бир саат болсо берсеңиз иштейт элем. Мен мына бул техникумда монча жыл иштеп келгем деп анан ошентсем эле сени көрүш керек экен деп эле койду. Анан кийин эми качан көрөт алагай деп эле мен дагы эле полжуп эле жүрдүм. Анан ошентип эле 8 ай өтүп кетти. 1 жылга чукулдап калды да. Анан эле Хелватас деген проекти келип калды. Анан Хелватас деген проекти келип эле ушинтип мугалимдерди тандап алып атыптыр, конкурс болот экен дегенден тапшырдым. Ошо ветеринария боюнча алат экен как раз мугалимди деп калды. Конкурс болду. Көбүнчөсү эле мындай логический суроолор. Мисалы үчүн мындай эле да, тиги Мюнхен кайсынын
эмеси. Тиги Кыргызстандын борбору кайсы шаар деген сыяктуу эле ушундай эле суроолор экен да. Анан эми алым келишинче жооп бердим. Кагаз жүзүндө анан жооп берсем менен эртесинде эле результаты чыгып келип эле өтүп калыптырмын. Анан кийин өтүп анан эле ошо ветеринария боюнча эле анан сабак берилүү башталды. Анан сабак берип баштагандан кийин эле аябай аракеттендим. Эми ушу көп жыл полжуп иштеп жүрдүм. Анан мугалим болуп калдым. Анан ар ким ар кандай айтат экен. Пол эле жууп жүрбөдү беле ушундан эмне чыгат депчи. Анан аябай аракеттенип эле анан сразу кабинет жасадым. Айнектерге сүрөттөр түшүрдүм. Малдын жашын кантип аныктайт деп аларды жазадым. Буклеттерди жазадым. Иштегенден кийин анан ишим баалана баштады. Ошол Хелватаста иштеп жүргөндө ошол теориялык алган билимди практика менен айкалыштыргыла деген көп талап коюлчу да. Ошондо анан мен деген ошо практика менен айкалыштырайын деп анан жанагы практика жүзүндө малды дарылоону ошондо аябай көп басым жасап анан үйрөндүм да. Өзүм да үйрөндүм. Анан окуучуларга да үйрөттүм да. Анан ошону менен билинбей эле аябай көп убакыт өтүп кетиптир. Окуучуларды алып алып практика көрсөтөм деп бирөөнүн үйүнө барам. Тиги уюңуз ооруп атса мен көрөм деп. Бирөөнүн атына барам. Чейин анда компьютер деген жок. Сүрөттөрдү карап алып, тиги китептерден ачылган сүрөттөрдү карап алып анан кийин бул жеринде экен деп кызыл ручка менен эме койчумун белге. Бул жерден жүрөгүн тыңшаса болот экен, бул жерден тиги мынтсе болот экен деп анан кайра эртеси күнү ошол боюнча барып, анан тияктан окуучуларга көрсөтүп, анан ошентип жүрүп эле анан эң биринчи эле мал дарылаганым эме болду. Кутмина деп коебу? Кутмина эже болуш керек эле. Анан ошонун үйүнө барсак эле уюнун чөбү түшүп эле, чөбү түшүп туруптур. Уй тууптур. Анан чөбүнүн теңи чыгып, анан теңи чыга элек экен да. Ал деген кошунасын чакырып алып, түшүп аткан чөптү жатын экен деп ичине салып атыптыр. Кайра чогултупчу. Тиги эже бул деген жатын эмес, бул деген уйдун музоонун эмеси, жан жолдошу чөбү турбайбы деп анан ошентсек, жок, жатын деп айтты деп элечи. Анан ким айтты деп ошентсем, бирөөнү айтат да, ошол айтты деп. Анан жок эже, андай эмес деп анан кийин ошо китептен окуп калгам. Анан ошондо биринчи жолу чөбүн алдым да, ошол жерге уйдукун. Анан ошондон кийин эле анан эле малдарды айыл ичи угулат экен. Анан мал дарылайт, анан интеттеп анан келе башташты, тынбай бара баштадым. Анан ошентип эле мал дарылаганга өтүп кеттим көбүнчө. Тиги жерден баягы сабак деле берип жүрдүм. Анан кийин кайра тиреки мал дарылаганга да барып жүрдүм. Иши кылып эле баарын айкалыштырып эле жүрдүм да, көп жыл эмгектендим. Көп нерсени көрө баштадым. Уюм деген эме ары же бери кылчу уюмду такыр үнүнөн отура албай калдым депчи. Анан эми ары бери кылганда эмне кылмак элем десем, үнүн бас же болбосо тиги иши кылып бирдеме кыл бас деп элечи. Анан барсам эле, анан ошондо биринчи жолу кесарево жасадым да, ойдучу. Барсам ичинен тиги тыңшап көрсөм музоосу өлүп калыптыр. Анан уй аябай зоотуй экен. Анан кесарево жасайлы деп анан кийин жазадым. Баягы китептен общий тетрадтарга аябай жазчумун да, кызыл белгилерди коюпчу. Анан ошонун баары көз алдыда калып калат. Анан ошо боюнча кесип анан ичиндеги эмесин алып чыктым, музоосун. Анан элдин баары жарданып айланып туш-туштан карап атышат. Чөбүнөн бери алып чыгып анан тигип, жатынын тиктим, анан этин тиктим. Анан ошентип 3-4 слой кылып тигип туруп анан уйду койдум. Анан ошол кезде ошол ээси жакшы караса уй мал болуп кетмек. Жакшы карабай койду да. Уй туруп жакшынакай болуп эле чөп жеп, суу ичип калган. Анан мен айткам, антибиотиктерден сайыш керек десем, анан акчасынанбы же эмнесин экен дарысын учурунда таба албай калып анан бир жумадан кийин уй өлүп калды да. Анан андан кийин 1-2 чукурдай жазадым кесарево. Алар жакшы эле болду. Эми ушул кесипке кантип келип калдыңыз, ветеринар болуп? Жөн жерден эле. Биз мектепте окуп жүргөн кезде, мисалы үчүн ал кезде билбейм, биздин ошо мен 63-жылкымын да. Анан ошондо биз 79-80-жылдары кесип деген эмне экен деле көп маани берчү эмеспиз. Анан эле тиреке кээ бирөөлөр айтып калчу, мугалим болом деген сөздү көп укчумун. Анан мен дүкөнчү болом деп эле койчумун. Кесипти деле мындай тандап аркалаган жокмун да. Анан эле бир ошо ПТУга эле бир окуучуларды алып барып калып эле, анан ПТУдан угалдым. Анан окуп жүрүп эле, анан ошол жерде таасирдүү мугалимдер болду да. Бир Суранчиев деген мугалимибиз бар болчу. Дары боюнча сабак берчү, анан ошол аябай таасирдүү болчу да. Практикага көп алып барар эле да. Анан баягы тиги сасык кой деп каччубуз. Анан болбой карма деп карматып, ийне сайдырып, ошол жанагы тиги желинин саадыртып, ушинтип эле бизди ошентип эле жүрчү да. Тиреки ошондо кичине тартылгансыдым ошол агайдын таасири менен. Анан эле ошо менен аякты бүттүм. Анан бүткөндөн кийин эле анан кайра окуш керек болуп калды да. Анан окуш дагы улантыш, Бишкекке бардым. Анан Бишкекке барып сельхоз институтка тапшырдым. Анан биология дегенден 5 алсаң эле өтүп кетесиң деди. Мен эн атам деле карапайым болчу.
Анан Бишкекке салып иди. Биринчи жолу Бишкекти көрдүм. Ошондо анан барып сельхозинститутка бардым. Скрябина деп бардык. Анан бир кыз экөөбүз анан барып биологиядан экзамен тапшырам. 5 ай өтүп кетип атпаймынбы? Сельхозинституттун ветеринариясына. Берки жанындагысын өтпөй калып. Анан өтүп кетип эле анан барып анан кийин баргандайынан ал кезде сельхоз работа деп койчу. Ошондой сельхоз работага тегерекке чыгарды, помидор тердик. Анан эле баягы көбүнчөсү эле орустар да. Тиги мугалимибиз да, кураторубуз да орус. Анан мен орусча тилди жакшы өздөштүрө алчу эмесмин. Барып ошого эчтеке деп айта албай аябай түнт болуп кеткем да. Түнт болуп анан тегерекке аябай мындай түнт болуп ишил жүдөдүм. Анан кийин бир күнү анан эле ыйладым. Ушинтип үйүмө кетем деп элечи. Себеби үйдөн таптакыр чыккан эмесмин да. Ошо Фрунзе деп анан Кочкор Фрунзе деп Кочкорлукмун да өзүм. Автобус каттачы анан ошого тосуп салып иди тиги эмебиз. Анан үйгө келдим, анан үйгө келген апам менен атамды кучактап алып ыйлап кечки ыйладым. Баягы үйдөн чыкпагандыкыбы, эн атамды сагынгандыкы, анан тияктан баягы түнт болуп кеткендики, ошонун баары кошулталчу болду окшойт десем эле апам байкуш ай бул куураган турбайбы? Бул куураган турбайбы? Окуусу менен кара жерлерсин окуп эле окуба деп мени ошончо анан апамдын тили менен кайра барбай коюп атпаймынбы? Ошо менен окубайм деп эле анан тиги берген документ берген бир кагазын берип эле бир байкемден документ алдырып алдым. Мындай жулунган, улунганды билбейт, ушул балам азыр окусун деп кош окуп атпайбы? Эми ошо өткөн окуудан апам деле окусун деп мени түртмөлөп койсо балким окуп кетет белем. Анан ошо мен үйдө жүрүп калдым. Анан үйдө жүрсөм эле ошо нарында тиги орусу жок кыргыз окуу бар экен деп айтышты. Анан деселе анан кандай кыргыз окуу экен деп эле сураштыр. Ошентип калса ошо нарындагы айыл чарба техникум экен. Анан мен тиги училищени кызыл диплом менен бүткөм да. Анан эле апам нарынга салып иди. Ошондо да нарынды биринчи көрдүм. Анан нарынга салып анан азыр ойлосом ошо вокзалдан түшүп калып анан азыркы университет техникум болчу. Ошого чейин жөө келбедимби? Тиги эмеге түшпөй. Ишил жөө эле келатам, сурап эле ошо көчөгө түшүп эле келатам, сурап кое берет. Техникум каякта десем, дагы барасың дейт. Эми ошол жерден автобуска деле түшүп алсам 5 тиын төлөп коюп жетип калмак экенмин. Мындай карапайымдыкы да. Анан ошону менен келсем эле бүгүн акыркы күн болчу деп эле мени тиги эмемди кабыл алышты. Сен экзамен бербейсиң, уже студентсиң, болду. Кызыл диплом менен көрсө ошо экзамен албай эле беседа кылып алып коет экен. Жандралиев деген директор агай болду. Ошо менен ушул окуудан окуп калдым. Күчтүү мугалимдер окутчу. Анда да баягы малга такап элечи. Мясо комбинатка алып барчы, көп жерлерге алып барчы, баягы практиканы көрсөтүп элечи. Анан ошо учурларда ошо мындай тартылып эле жүргөн окшойм. Өзүм билбесем дагычы. Анан кийин минтип карап эле анан мисалы үчүн окуп жүргөн кез, анан төркүнүмө барам. Жүргөн кезде турмушка чыктым да бияка, Куланака. Анан бияка келем, анан минтип малдарды карап, уйдун ичи көп калыптыр, боорки жылкы минтип калыптыр деп баягы мугалимдердин айткан эмеде да. Көкүрөктө да, кулакта. Анан ошентип койчумун. Окууну бүткөндөн кийин анан ошол жерден иштеп кал дешти. Анан ошол жерде иштеп калдым. Анан иштеп калганда, иштеп жүргөндө бизге талап аябай коюлчу. Лаборантка болуп иштедим. Орозов Токтосун деген агайга, анан Абсаматов Койгелди деген агайга тиги лаборантсыңды, сен ушуларды көрсөтүшүң керек деп талапты койчу. Анан кокуу жаман сөз укпайын, жаман көрүнбөйүн деп жанталашып, мисалы үчүн уйду бүгүн уйга ийне саябыз деген болсочу, биринчи барып мясо комбинатка барып сүйлөшүп, баланча уй керек. Ошо лаборанттар милдети болчу да. Жок болсо тап, анан агайга дайындап койчубуз, анан агай келип тигилерди көрсөтүп, анан окуучуларга ушинтип өтүп кетчи. Анан ошондо да бир эме болуп калды, түрткү болуп. Бул сөздү окуйсуң да. Мисалы үчүн введение лекарств деп дарыларды берүүнүн жолдору деген теманы берип коет агай. Дарыларды берүүнүн жолдоруна тигилер керек экен, булар керек экен, уйду камдашым керек экен. Анан ошолорду даярдайсың да. Анан тиги агай барат, сабак өтүп коюп кетет, анын жанында турасың, баарын көрөсүң. Болуп калды. Аяктан бошоп жанаантип дыйкан чарбага өтүп эле, жолдошум бияка ветстанцияга иштеп эле анан бошоп үйгө келип калдым. Анан жанаантип уборщица болуп иштеп жүрдүм. Андай мугалим болдум. Анан тиги балдарды жанаантип практикага шыйгарып жүрүп эле, көрсөтүп жүрүп эле, анан кызыгуу болуп кетет экен да. Анан анын үстүнө тиги иштеп аткан учурда жанаантип малдарды кыдырып аткандачы элдер дагы эме кыла баштайт экен да, тиги ишеним бере баштайт. Анан ишеним берип атса, конечно, эме кыласың да. Актайын депчи, ишеним берип эле ошо мал доктурлукка өтүп кеттим. Аптека ачтык. Ишкерликке өтө баштадым. Аптека ачтык. Себеби деген тиги мисалы үчүн койлор котур болду да. Анан койлор
чөйрөлөр котур болгондо ошол котурду айыктырып элдер чакыра баштады да, анан айыктырыш керек. Анан кантип айыктырыш керек? Ага ивермек сайыш керек же губка жүргүзүш керек. Анан ивермек сайыш керек десем түшүнүшпөйт да. Азыр баары түшүнүп калды, ал кезде түшүнчү эмес. Ал эмне деген дары? Аны кантип саябыз деп эле. Анан Бишкектен алдырышыңар керек деп, ал кезде нарында да жок, Бишкектен алып келишчи дарыны. Анан деп анан туурасын алып келет, кээ бирөө туура эмесин алып келет. Анан ошонтон акырындык менен дары алып келе баштады. Анан дары алып келип, анан дары сайып, андан кийин анан малдардын дарылоосун дагы өздөштүрө баштадым. Негизи мен мындай биринчи эле эме кыла баштадым да, жана оорларды дарылаганга өтүп кетиптирмин да. Азыр ойлосом, мисалы үчүн после родовой парез деп коет да. Ошол куланакта көп болуп кетти бир жылы. Мындай айтканда жанагы аялдар төрөгөндөн карабасты деп коет эмеспи? Ошо сыяктуу уйларда дагы ошондой болот да. Жана эттүү малдар туугандан кийин бир жумадан кийин эле ушундай тишин кычыратып, тилдери момтуп салаңдап түшүп жатып калат. Дарылоо жолу кандай болот? Биринчи эле бул бөжөрдер Кенчебектен бала келди да, уюм 3 күн болгон майрам эже, жүрүңүзчү деп элечи, барып көрүңүзчү, такыр эле тили түшүп эле жатып калды, музоосун эмне кылып багам деп эле. Эртең менен эрте 5:30-6-да уяйлаш эмес берек. Ана барсам эле тили вообще түшүп эле, көзү көк болуп аңтарылып эле сулкуй эле жатып калыптыр. Кенжебек сен деген моунун үстүнө мустак суу менен коюп сүртүп туруптурчу, мен үйгө барып келе калайын дедим да. Үйгө туруп китепти ачтым дагы, ачып карадым. Анан карасам эле ошо сүрөттөрүм эле эме чыкты да. Жана уйдун сүрөттөрүнө окшошпой элечи. После родовой парез деген оор экен. Эмне кылыш керек? Капать этиш керек, жүрөгүнө дары сайыш керек. Анан эле менде дагы бир китеп бар да, малды элдик ыкма менен дарылоо деген дагы. Ошону алгам да, аны да ачып карадым. Анан карасам эле желинин насос менен үйлөтүп, тегерекке байлап коюш керек. Анан кайра бир 15-20 мүнөт өткөндөн кийин алып туруп, анан капать этип, натрий хлорид, глюкоза деген, анан жүрөгүнө дарылар сайып, жүрөккө кетирчи, адамга эле кетирчи дарыларды. Ушундай кылып дарылаш керек деди. Анан ошо менен эле бардым. Анан үйдө болгон дарыларымды көтөрүп барып эле насосту алып келдим. Анан молочный катетер деп коет, желинге мындай сайып коюп туруп, анан эмне кыласыз насосту дейт. Мен дарылайын десем эле каткыр күрүштү. Ошол жерде турган 4-5 тегеректеп турушат. Желинге инени сайдым да, насосту сайып туруп эметтим, үйлөттүм. Анан бинт менен буудум, желин тарсайып чыкты. Китептегидей болуп атат да. Анан кийин эле капать еттим. Жүрөккө кетирчи дарыдан кетирдим. Тили вообще болбойт да. Тилин деген аябай мустак суу менен жууп туруп ичине киргиздим. Турам анан эле бир 10 мүнөт өткөндөн кийин эле уй тура калды, башым көтөрүп эле. Аны сүйүнүп кеттим өзүм дагычы. Коркуп атасыз. Ага чейин ар кайсын ойлонуп атам да. Тиги жерден айтып атышат, бул ушу кантип мал болсун, анан эмне, анан ушу насос менен дарылайт деген биринчи угуп атабыз деп элечи. Мал туруп кетти, бирок тили такыр кирбей койду да. Анан мынтип башым көтөрүп турду да. Тургандан кийин эле тилин тартып алса экен, тилин тартып алса эле мал болот эле деп эле ошентип атам. Анан ошенткени эле туруп эле мынтип мөөрөп эле музоосун истеди. Анан эле музоосун жанына алып бара калсак эле мынтип музоосун жыттагылап атып эле тилин тартып алды. Анан бул мал болду деп эле анан баягы жерден анан эмесин чечтик. Кайрап ошол күнү кечке эле ошонун үйүнө эле барып аттым. Мындай мал болуп кетсе экен деп элечи. Негизинен мындай да, эме мындай кесипти сүйгөндөнбү же мындай өтө берилип иштегендиктенби, эмнегедир мындай ооруган малды көрүп мен дарылап калгандан кийинчи ошол айыгып кетмейин, чала да берем, анан бара да берем да. Өзүмдө ушундай неме бар да. Тигерек сарсаноо болуп, баягы эмне болду экен, ишим ийгиликтүү болсо экен. Анан кайра барам, анан минткиле тинткиле урушуп баштадым. Уюм турду, болду деп жатып алып атпайбы? Болду деп, булуң кайра жыгылып калат. Баягы желинди үйлөткөндөн кийин бул курсактарда дагы эмелер пайда болуп калат экен. Шариктей болгон мындай желдер. Мисалы үчүн сыртынан баскандачы. Анан боолар кетириш керек деп анан жыгачты алып аябай сүртүп, өсүнө да сүрттүрүп, күнүгө эртең 4-5 күн күнүгө эртең менен барам. Баягы уйду эмне ичип атат, эмне жеп атат, эмне кылып атасыңар депчи. Анан эйси мени жаман көрө баштады. Ой, эже болду да депчи. Болду элек бул деп анан ошонтон анан ошондон кийин анан ошо после родовой парез дегенде анан аябай каныгып эметип калдым да, дарылап калдым. Анан эл да көнүп калды насоско. Насос алып келишип эле насос Тилебектин аялы насос менен эле айыктырып коет экен деп эле. Андан кийин анан жылкылардын ылаңдары болбодубу бир жылы. Аябай катуу улаң болду, өлдү. Анан ошондо ветеринарлар сүйлөшөбүз да, ар кайсы жакка чалып. Анан кийин мен ошо бир Калмурат дегенде Сокулукта бир чоң ветеринар менен таанышкам. Аябай кыйын да. Анан ошол ветеринарга чалып, ошентсем капать эт, бул дарыларды деп айтты.
Анан эле бир жерде бир эже кошуна эжебиздин эмеси ооруп калды. Анан клинический признактары баары бирдей да, иштери тартылып кетет тип-тичке болуп эле. Эже момундагы бул дарыларды алып келсеңер капать этсе болуп айыгат экен деп ошентсе мага койчу айыкпайт бул өлөт деп ал болбой атпайбы келгилечи деп. Ал кезде менин тиги аптекам жабылып калган. Себеби деген орто жолдо бир шылуундук болуп кетти да, аптека боюнча дагычы. Жанагы ивермек деген суюк дарыларды алып келсең таасир бербейт, альбендер да таасир бербейт. Анан ошол менен эле анан кийин элдер айта баштады. Мисалы үчүн мен уюма сайдым битип өлбөй калды депчи. Анан койчу деп эле ошентип жүрөм. Өзүмдүн уйларыма сайдым да. Чын эле биттер өлбөй калып атпайбы? Анан эле кой деп эле анан эле ошол менен тияка чалсак эле анан андай эмес мындай эмес деп эле бир эмес эки жолдон сайдым, өкөндөтөн биттер өлгөн жок ибермек сайганда. Альбем берсе курттар түшпөй калды. Ошол менен эле кой элдин эмесине калбайын деп эле аптеканы жаптык. Майда чүйдө эле бир жана ич өткөк андай мындай дарыларды алып келип коем, анан чоң дарыларды алып келген жокпуз. Аптекабыз жабылып калды. Антиги эжеге айттым, ошону алып келсеңиз эже айыгат десем эле. Бул көңүлдөнбөй койду. Анан көңүлдөнбөй коюп, бирок жылкысы өлүп калды да. Анан кийин андайын бирөө бияк кошунабыздан да бирөө ошентти. Анан ага айтсам эле ал болгон дарынын баарын алып келди. Келгенден кийин эже коюңузчу ушу жылкыга кантип капать этсин деп элечи. Анан көрөсүң 3 жолу капать эткенден кийин жылкың секрет боердон ойноп калат десем эле алып келдим, бирок мен ушуга көзүм жеткен жок деп элечи. Бирде Замир деген бала бар болчу. Анан эле тиреки бакка байлатып койгон, баягы капать эттик. Эме азо деп ошентип атпайбы? Ооруп атат анан бирок азо депчи. Анан азо болсо деле кандай мойнуна капилет жүрсө туруп калат жылкы. Анан кийин бая жерден эмесин таап туруп эле ине сайылгандай эле жылкы туруп эле калды. Анан баягы дарынын баарын кетирдик. Кызы көзүнөн жаш агып эле турат. Анан кийин качан жакшы болот эже, бүгүн түндөн чыгабы деп. Ой, чыгат жылкың бүгүн түндөн деп. Анан эртеси күнү анан эже жакшы болуп калыптыр, жарты тиги чакка суу ичти деп келип атпайбы? Бүгүн да капать этсек жакшы болот деп. Анан ошо менен ошол жакшы болуп кетти. Бул жылкылар деген аябай эме болот да, сезимтал да. Бул акылдуу болот жылкылар деген. Жылкы деген мисалы үчүн жылкынын деген туюу сезими аябай тиги күчтүү да, күчтүү болот. Мен тиги сабак өтүп жүргөндө балдарга ошентип күлдүрүп койчумун. Бул жылкыга тиги тил деле берген эмес. Тилден бизден өзгөчөлөнтүп туюу сезимин аябай берген деп. Мисалы үчүн жанагыны карап турсаңар, жер титирегенде жердин канча катмарындагы дүңгүрөктү жылкы сезет. Кишенеп, кулак башын тикчитип. Же болбосо караңгыда жылкыны минип алып кетип баратсаң, атты минип алып баратсаң, тет жакта бир мүшөк калдырып шамал учуруп атса, сен сезбейсиң. Жылкы сезип, кулагын тикчитип, тиреки аябай сезими күчтүү болот да бул. Анан жылкылар дагы мындай ооруса оңой менен көпкө чейин айыкпайт, көп да оорушпайт да буларчы. Ушу учурдан пайдаланып сурап кетейин. Азыр элди дүрбөлөңгө салып аткан жанагы көлдөгү улан кандай деп ойлойсуз? Мен ошо эркине тиги WhatsApp'тан көрүп атам. Мен биринчи эле элдер чыгарып көргөндөр интервью бергем да. Орки жылкыны деген ошол тартып, бул жылкы ушинтип ооруп атат, 2 күн болду. WhatsApp'тан окудум. Анан кийин буга деген биз деген капать эттик. Жанагы мен айткан ошо глюкозаларды капать этсе керек. Анан капать эттик, анан ага деле болбой өлүп калды деп айтты да. Бул деген мындай кылыш керек болчу эң биринчи эле. Жылкы ооруп калды да. Анан ооруп калгандан кийин ошо айылдык мал доктурга кайрылыш керек. Айылдык мал доктуру болсо, райондук мал доктурга кайрылыш керек. Райондуку келип көрүш керек. Атайын аларда паразитолог, эпизотолог деген оорулар боюнча бөлүнгөн врачтар бар. Ана тигиники өлүп калды деп союп көрсөтүп атат. Жүрөгү чоңоюп кеттир, көкпору чоңоюп кеттир. Эми бул жүрөк деген мал кыйналганда чоңоет, көкпор да мал кыйналганда чоңоет. Менин оюмча бул негизи жугуштуу оорунун эле белгиси болгонсуп турат да. Себеби деген мындай бир эле короодон болуп, ана бир 2-3 жылкы өлүп калса, ал ошо жугуштуу оорудан болду деп айтабыз. Тигил айтып атат, меники жугуштуу болгон жок, жанагы тиги балык өстүргөн жерге барып, анан ошол жака дары кошулган суудан ичип алып, анан отравление болуп, анан өлүп калды деп кайра интервью берип атат да. Ошондой эле кайра башка короодон да чыгып атпайбы? Башка айылдан дагы. Ал дагы эмне ошол жерден сугардыбы? Мисалы үчүн бул өтө коркунучтуу да. Эми ошол союп аткан адамга жугушу мүмкүнбү? Эми негизи кээ бир оорулар малдан малга эле жугуп, адамга жукпаган оорулар болот. Кээ бирөө болсо малдан адамга жуккан оорулар болот да. Мисалы үчүн эхинокок деген ылаң малдан адамга жугат да. Жана боорун чала кууруп жесе, же болбосо
Эми бул мындай да, экинококтуку дагы жанагы экинококтун палочкалары болот да, койду сойгондон кийин ошону биз иттерге ыргытып коет атпайбызбы? Анан ит жейт, анан ошол иттин организминен көбөйөт тигил тукумдап. Оосу мурундан чыгат, анан биз сылап сыйпайбыз, колубузга жугат, анан колубуздан келип нан жейбиз, тамак аш жейбиз, колубузду жуубастан туруп. Анан ошондон бизге жууп алабыз, жугат, а жукканда биздин организмибизден ал көбөйбөйт. Только боорго барат дагы, анан ошол жерден митеч кылып эле ошол жерден жара тамактанып ошол жерде ооруну ылаңды пайда кыла берет да. Булар мына малга жугат. Анан эми жылкылардыкынан мен адамга жугат деген деринде эле мындай жукпайт эле деп ойлойм, жукпайт. Көп эле ылаңдар бар. Мисалы үчүн сап деген бар, мыт деген бар, жукпайт. Жанагы шарп деле уйлардыкы болуп аткан жукпайт. Мындан бурцулоз жугат. Экинокок ушундай оорулар жугат да адамдаргачы. Анан муну деген сразу эле мындай ылаң, коркунучтуу ылаңдар пайда болгондо эле сразу лабораторияга жөнөтүш керек. Лаборатория аныктап берет да бардыгын. Анан сиз ошо күн түн дебей кайсы малда чалса, кандай мал болсо деле көтөрүнүп алып жөнөп дарылайсыз. Анан ошо кандай акыларды, акы төлөө кандай болот же кыргызча эле бизде? Мен негизи мурда мындай жашыраак кезимде үйлөрүнө барып мындай мен ойлосом айтып атпаймынбы, ошо кесибимди сүйчүмүнбү же балдарга үйрөтөйүн деп аракет кылгандыктанбы, негедир эле жөнөтчүмүн, эчтеке неме кылбай эле, сүйлөшпөй эле мага кызык болуп элечи. Эртең барып көрүп алам, эртең кийинки темам болгондо ушуну айтайын деп эле эчтекеге карабай эле кетип калчумун. Балып дарылап антип мынтип келчүмүн. Мен иштеп жүргөн кезде акы берүү деген жок болчу. Акы деле берчү эмес, акы деле доолачу эмесмин. Ошону үйрөнүп эле балдарга көрсөтөйүн, сабагым жакшы болсун, сабагым кызыктуу болсун, анан тиги жетекчилерден жаман сөз укпайын деген ой менен ошентип кетип калчумун. Азыркы учурда болсо эми жашым өтүп калбадыбы азыр. Жашым өтүп калып, мал дарылаганга деле барбай калдым. Анан телефондор чалынат. Анан кээ бир учурда машинелер менен келишет. Азыр элдин баары акы бериш керек деп калды да, мен албайм. Акы албайм таптакыр эле. Себеби мен эми өзүм мынтип 60 таяп турсам, анан барып анан ошол жерден акы алып турсам мага деле уят. Бетим деле чыдабайт, болбой беришет, анан бирок албайм деп таарынам, анда берсеңер деп албайм да таптакыр. Тиги звоноктор келет да, бул мал доктур десе элдер бирине бири билет окшойт. Көп жерден келет, Казармандан келет, Жумгалдан келет, Бишкектен келет. Анан ой эме доктур эже турбайсызбы деп. Анан эме кылып коем, эмне болуп атасыңар, видео звоноктон жибергиле деп. Анан жиберишет. Анан тигиндей экен, мындай экен деп айтып коем, мен консультациямды берем да. Анан мага оңой эле боло берет, анан бирок тигилер билбесе кыйын да. Мисалы үчүн уюнун ичи көп турса, ошону мага жөнөтөт да. Момтуп атат, эмне кылам деп. Ал мен үчүн жеңил эле да, ал деген ошол газын чыгарып койсо ою айып калат да. Газды чыгарганын көп түрү бар. Эми эң жөнөкөй эле түрү, билими жок эле мындай эле киши жасап койсо болот, жанагы эле шлангын эле. Тиги мисалы үчүн 1,5 метрлик эле жана суу чыккан эле кара шлангын алып туруп эле башын тиги ысык сууга салып, анан эле уйдун оосунан эле тиги карнына сойлотсо эле тиги жерден шлангыдан эле ичиндеги газдын баары чыгып кетет. Ооспон эле. Эң жөнөкөй эле ыкмасы да. Анан инструменттер бар, траукар деген. Ошолор менен тешип чыгарса болот. Анан ошолорду айтам, анан айтсам кайра рахмат эже деп тиги эме жиберип калышат, ыраазычылыгын билдирипчи. Ошол анан үйдөгү малды болсо өзүм эле дарылайм, кирип чыгып эле карап, бул тууганы калыптыр деп ушинтип эле тууп атса жардам берип дарылап коем. Анан эме да мындай малдар менен сүйлөшө берем. Мен өзүм элечи. Тиги жанагы чоң балам күлүп калат да, мама короо кирип кетип эле тиги өсүкчүлү бирдеме боло бересиз депчи. Бакышым толготуп калган турбайбы, жеңилинен бере көр деп. Как будто өзүбүздө толгоо болгондой сезилет да. Анан кирип тууп койсо, бешик боң бекен болсун, тууган турбайсыңбы деп эле ушинтип эме кыла берем да, өзүм кирип эле. Баланча саатка чейин чөбү түшүш керек деп аны акмалап карап туруп түшүрүп алам. Желинен сүт чыкпай калган учурлар болсо эме кылам. Эми ветеринарды билгенден кийин ошо кородогу малымды өзүм эле кирип чыгып жаза берем да, эми йод кылып, киндигин кесип, ошо мындай ошонто берем да корого
окууга кирипчи. Анан ушу мугалим болуп жүргөн кезде бир кызыктуу окуяларыңыздан айтып кетсеңиз, угармандарга деле кызык болуш керек. Бул негизи мал менен малды аралап жүргөн аралап жүргөндө эле кызык нерсе көп да. Эми кызык нерселер аябай эле көп болот. Эми мисалы үчүн кээ бир адамдар деле бар да, мал багат, анан бирок малды кармаганды билбеген адамдар болот да. Тигиреки эми куланактан бирөө жылкы багып эле жүрөт, анан жылкысын кармаш керек болсо, эмне деп кармачу эле, муну хо дечү эле, же эмне дечү эле дегендер таң каласың да эми. Анан по деп чакырсаң деп, анан ушундай эмелер болот. Дарылап аткан учурларда инени туура эмес кармап алгандар деле болот. Бирок эми ошентип атышып эле азыр элдин баары эле эме болуп калды. Тиги малын өзү дарылап, диплому жок эле ветеринарлар көп. Азыр аябайчы. Диплому жок ветеринарлар көп, малдарын дарылайт. Бир жолу мындай кызыктуу окуя болду. Бир баланын уyu туй албай аттыр, анан сабак өтүп атсам келип атпайбы. Майрам эже уюм өлгөнү калды, эмне кылсаңыз да барып туудуруп бериңиз деп, жана эми кое турам, сабагым бүтүп коюп барайын десем, тиги эшиктин алдына жөлөнүп отуруп алыпчы. Эми тура тур, азыр бир 10 мүнөт калыптыр. Эми мен да бияк таштап кете албайм да. Анан кийин коем деп сабакты бүтүп коюп барсак, уюнун музоосунун башы чыгып эле анан тиги калган денеси чыкпай атыптыр. Анан мен колумду салып көрүп, анан кийин эми бул чыгат, бирок чоң колдуу киши керек буга аябай. Мен алым келбейт, эми музоосу аябай чоң экен, мага жардам берген киши керек десем, бир чоң колдуу киши деп бир чоң тиги Карыбекте иштеп барыптыр, Орозакынов, тиги Сапчанын уyu болчу. Анан барып анан кийин тиги жерден анан тиги ал да бор десип атпайбы эме деп барып анан колун салып көрүп эле, Майрам эже бу жерде музоо жок эле, башка бирдеме жүрөт депчи. Музоо ал дагы колу тигил бул деп мен маңдайында отурам да, анан колун тартып чыкты. Анан чыгып алып анан кийин тиги чыкпай атат деп такыр болбой атпайбы тиги Сапчангачы. Анан эми эмне кылабыз, эми мунун колун обработка кылыш керек болуп атат. Сапчан анан чыккан атат десем, чуркап кетип атпайбы. Анан тиги жерден анан тигил обработка кылып алып, музоону бир тартып чыгарсачы, өзү обработка болуп калып, ошондо бир аябай эме болгон. Анан ошол учурларда болгон. Сабак өтүп жүргөн учурларда деген эми көп эле бул аябай мал чарбачылыгы аябай эме да, күлкүлүү, кызыктуу, ары кызыктуу дагы, анан аябай күлкүлүү. Бир жылдары тиреки эме ушу уруктандыруу деп негизи мен ушу аябай аракет кылдым. Ушу мал чарбачылыгы боюнча бир ишти мындай алга сүрөп, алдыга жылдырып кетейин деп эле. Ушул уруктандыруу боюнча дагы Сокулукка барып акча төлөп окуп келдик жолдошум экөөбүз. Анан уруктандыруу ишин алып баралы десек эле, урук да сатып келдик. Анан эле тиреки баягы элдерге жарыялап, ал кезде WhatsApp да жок, мындай оозчу айтып, анан ошентсек эле тиреки уйларын жетелеп келишет. Анан ой, сиздин уюңуз күүгө келе эле экен, уруктандырууга болбойт деп айтсаң, урушуп кетишет. Сен деген акчага көп калган турбайсыңбы? Анан эмнеге меники болбойт, тигинин уyu болуп, эмнеге менин уюм болбойт деп элечи. Күүгө келген, келбеген кантип билсе болот? Тигил эми күүгө келген белгилери бар да. Мисалы үчүн уй деген күүгө келгенде төл берүүгө даярдык болот да, ичинен жумурткалыгы бөлүп чыгарыпчы. Ошол учурда уйлар деген жана уйларга секирип калып атпайбы, ургач биринчи белгиси. Анан уйлар бирине бири жакындашып, бирин-бири мындай эркелетип калат, бул экинчи белгиси. Анан үчүнчү белгиси жыныс коңулунан узун суюктук бөлүнүп калат да, мына точно эме жетилип турган кез ошол да. Ошол учурда уруктандырыш керек. Анан кийин тигиреки деп анан ошентип уруктандырдык 4-5 Анан уруктандырсак анан баягы акчасын карыз да ал кез. Анан кайра урук алып келиш керек. Анан тиги урукка азот куюш керек. Анан баягы барасың да. Анан барсаң эле, койчу, сен уруктандырың болгон жок. Биздикин сенин уюң уруктангандан эле букага кабалап кеткен. Анан эле букадан тууду деп акчаларын да бербей койбодубу. Ошо менен банкрот. Анан банкрот болуп анан ал кезде неме кылбай калды. Тигиреки азыркы учур болуп жазаса түшүнөт. Ал учурда өтө түшүнбөй элечи. Анын түшүнүгү бөлөк жок. Бир букалар көчөдө ар кайсы жерде эле жүрбөйбү? Бир жерде бир кошунабыз тиги 2 уyu бар болуп, тиги бир көчөдө жүргөн буканы эле алып барып тиги уйларына киргизип алыптыр. Анан киргизип алып эртең менен уйсайбыз да. Анан тиги эже болуп айдайбыз. Анан кетип баратсак өрүңдөрөн көчөдө эле бир буканы кийирип койсо, короонун баарын бүт талкалап салыптыр деп атпайбы? Анан эмне деп киргиздер деп ошентсем, ой, туусын, эрте туусын деп киргизгенбиз деп. Анын күүгө келгенин билип туруп бука өзү ээчип келгенде эле киргизбейт белиңер, ал болбойт десем, койчу ошо кантип болсун депчи.
ал өзүнүн эмеси менен да ал тигил күүгө келбей турса анан буканы киргизип салды. Ал бирин бири жакшы көргөн деле жок, жактырышпай эле сүзүшүп тигини тиги кубалап тигини тиги кубалап бири бири менен урушуп эле коросу менен тыркап салды. Ошондой учурлар болот. Ошолордун баарын билиш керек да. Анан азыр элдин баары билип калды. Көбү билет. Азыр суранышат. Ошондой жасалма уруктандыруу алып келбейсиңерби деп. Анан эми аны алып келгенде аны иштетиш керек да. Анан жолдошум да тигинтип башка жумушка кетип калды. Мен болсо мынтип карыдым. Балдарым болсо бири да кызыккан жок. Мал доктурлуккачы. Анан эми мындай жана жаш мал доктурлар жүрөт, анан алар ушундай алып келбейсиңерби деп мен жүрөм. Бирок алып келсе болот, бирок анын деген азот дегени өтө кымбат эмес. Өтө эме болот. Мисалы үчүн дүйар деген идишке баягы тоңдуруп туруп алып келесиң азот менен. Анан аны ачып жапкан сайын тиги азот учуп турат. Анан азотту кайра тиги толтуруп туруш керек да, урук өлүп калбаш үчүн. Анан ал идишти көтөрүп алып бишкекке барасың. Анан толтурайын десең, барган жериңде азот болбой калат. Ал самолет менен да бир жактан келет экен. Анан ал самолетту күтөсүң, анан аны заправка кыласың, анан кайра келесиң. Ушундай эмеси көп да. Анан аны үчүн азотту айылга жеткирип берип, мындай ошо бишкектер менен прямой байланышып иш алып барса болот. Бирок азыр ошентип эле калды болуш керек. Азыр эми өнүкпөдүбү. Андай мен кызыккан деле жокмун. Анан ошо мисалы үчүн ошентип уруктандыргандардын музоолору башкача түшөт. Кулактары жалбырактай болот. Кичинекей болот. Анан кулактар деген биздин кыргыз уйдун кулактарында чүрүшүрөөк болот. Анан тигилердин кулактары жанагы эчтеги уйгактай болот, мындай жазы болот да. Анан баягы карысыңды чогултайын деп барасың да, ую туугандан кийин. Монун кулагын карачы, жазы болуп турат. Бул биздин эле уруктан түшкөн тиги музоо десең такыр моюндарын албайт. Бул ишкерлик жүргүзүүдө түшүндүрүү да жакшы болуш керек да. Элге түшүндүрүү жакшы болуш керек. Анан такыр мындай жыгылбай эле алып бара бериш керек. Анан жыгылсаң эле калат. Анан анын үстүнө бир эки адамдын кызыгуусу да жакшы. Бир адам деле көп мындай аракет кыла албайт да. Үйдөгү колдоо керек турбайбы анда? Колдоо да керек да, сөзсүз түрдө. Себеби деген мисалы үчүн тигинти уруктандырам деп барсаң, машина айдатып барышың керек. Аны жүктөп алып, анан машинеңди айдатып алып барайын деп атсаң, балаң жумушка кетип калат. Анан убагында барбай каласың. Өтүп кетет. Өзүң айдап алайын десең, өзүң айдай албайсың. Ошондой да, анан колдоо керек. Бир эки адам жасаса болот да. Бир кишинин колунан келбейт. Бир кишинин колунан келбейт да. Бирок азыр аябай жетишти, баары жакшы болуп калды. Азыр жасаса болот эле болуш керек. Азыр мен андайын кызыгып деле караган жокмун. Бирок мынтип көчөдөн кетип баратып, уйларды карап, бул племенный, искусственный эмеден келген түшкөн уй экен. Же болбосо монун букасы ошо жанагындай породистый берген эмескен, местный эмес экен деп мындай байкап билип коем да. Көрүнөт. Булар өтө кичинекей болуп туулат, анан бат өсөт да. Анан буларды багыш дагы өтө таталыраак. Себеби деген булар деген тойбойт. Курсагын жакшы. Курсагын аябай тойгузуш керек. Көбүнчө аябай тойду көп талап кылат да. Биз бирөөнү алып келгенбиз племенный деп. Багып жүрөбүз, такыр тойбойт. Тигил кайсы жерден жыртык болсо эле чөпкө ошол жака кирет. Чөптү кошумча деле бересиң, вообще тойбойт да. Ушундай неме болот. Анан бияка нарындын эмесине бояктан бирөөлөр алып келип багып атат дейт. Барып көрүңүз деген, бирок барып деле көрө элекмин. Алар деген күндүр түндүр эме кылат экен. Тамак жейт. Тойтуп берет экен. Бул Адылдын баласы. Ошол айтты. Баягы кызыгып сурадым. Десем, күндүр түндүр тиги эме тойтуп беребиз дейт. Анан ошентпесеңер болбойт деп ошенттим да. Ошол эми кызыктуу нерселерден болсо эми ушундай уруктандыруу боюнча сабак өт балдарга. Уруктандыруу боюнча айтасың да, тиги баланча букадан баланча урук бөлүнүп чыгарат. Жана урук бөлүнүүдө көптөгөн уруктар бөлүнүп чыгат. Анан ошонун бирөө эле яйца клетка деп коет, ургачы малдан бөлүнүп чыккан жумурткалык менен кошулуп, анан бир эле түйүлдүк пайда болот да. Бир музоо пайда болот да. Анан кийин бирок урук аябай көп бөлүнүп чыгат, анан алардан өлүп калат, анан бирөө пайда болот деп анан ушинтип кызыктырып окуучулар сабак өтсөң бир кыз сурап атпайбы.
эже деп менде суроо бар, эмне десем, булардын уругу качан түгөнөт депчи. Анан түгөнбөйбү, ушинтип эле бөлүнүп эле чыга берсе эле таптакыр түгөнбөйбү деп ошондой бир кызыктуу окуя болгон. Анан кайра түшүндүрүп, анан айтсам тиги күлүп, кийин үйлүү жайлуу болуп калды. Ошентип ал кыз күлүп жүрдү бир топко чейин. Ушундай кызыктуу окуялар болот окуучулар менен. Негизи мен өзүм ошо мугалимдик кесибимди аябай сагынам. Азыр эми баягы убакыт бат өтөт экен, жаш да бат өтөт экен. Анан эле убакыт келип калат экен да. Тиги ошо сабак берген күндөрүмдү, иштеген күндөрүмдү аябай сагынам да. Аябай сагынам. Иштегим келет. Анан бирок иштейин десең жаштардан орун талашып эме кыласың. Ошол, ошентип эле кесибим деп эле улап жүрөм. Мисалы үчүн эми мен азыркы жаштарга айтарым бул. Мүмкүнчүлүк көп болуш керек азыркы жаштарда. Азыркы жаштар деген аябай эрке жаштар да. Жок деп коет, жок эмес. Азыркы жаштарда баары бар. Жаштар, азыркы жаштар баардык нерсени жазаса болот. Бүт шарты бар да. Мисалы үчүн тиги жерде автоматтан эле кирин салып коюп, ошо кирин жууганча эле канча оокатты жасаса болот. Жок дегенде бир торт жасаса болот. Же болбосо бир байпакты түйсө болот. Дагы ушундай нерселер жасаса болот. Нанын бышканча канча оокат жасаса болот. Биздин жаштык кесибибиз андай болгон жок да. Колго кирди жуучубуз, нанды көңкөгө салчубуз, анан ошондон кийин дагы жумуштарды жасачубуз. Анан азыркы жаштар мындай жалкоорок да, аракет кылыш керек. Мен мисалы үчүн мындай өзүм аракет эле кыла берем. Азыр карыс жашым өтүп калса делечи. Мисалы үчүн бул иллюстраны мен өзүм эле кадап койгом. Анан эле муну алып келип койгон кадалбай турат. Ой, муну эмнеге мен жасай албайм? Жасайм муну дедим да, тиги светти өчүрүп туруп, тиги жердегини кесип туруп, мынтип бычактын башын зелента менен байлап мынтип тигизип көрсөм чыртылдабайт. Значит, ток жок. Анын деп эле анан зелента менен ороп эле тисип койдум. Мындай аракет кылып элечи. Көп нерсени ушинтип эле аракет кыла берсе эле болот. Анан мен азыркы жаштар ошо даяр нерсеге көнүп алышкан заманда ошол да. Ошол тиреки ушундай бейкерчиликке алып барган заман болуп атпайбы? Азыр деген көп нерсени аракет кылып жөн жатпай үйрөнө берсе, бардык нерсени жасаса болот да, аракет кылып элечи. Мен жаштарга айтарым ошол да. Анан келечектери кең болсун, жаштар ойлогон ой максаттарына жетсин. Азыр мен билбейм, мен азыркы жаштар деген планы жок. Мен планы жок деп ойлойм да. Эми баарын айта албайм, кээ бирлеринкичи. Мисалы, биз деген мен курактуудагылар баягы чай ичип сүйлөшүп калганда эртең менен тура калып майлык жуудум, андан тигини минте калдым, анан тигини кайненеме чай бере калдым, анан убактымды бияка бөлүп келдим деп пландуу. Мен деле өзүм ошончумун. Эртең менен тура калып жарманы жасап, нанды салып план бүгүн ушуну жазайм депчи. Анан ошончо эле мындай алга жыла берет да. Анан азыркы жаштардыкы баары бар, балдары дагы багылуу. Мисалы үчүн садик деген бар. Биздин учурда садик кийин эле болбодубу? Памперс дегени бар. Балдарына тиги тамак даяр дүкөндөн алып келип бере калат. Писчилап, буламык бышырып. Баары бар. Анан эми ошо Кудай кыт кылсын, ошолордун тушуна туура келген заман болуп атпайбы? Ошолорго Кудай кыт кылсын. Бирок ошо эрекинде да баалай билиш керек да. Менин оюмча ошо убакытты баалабайбыз. Баалай билиш керек да. Анан сенин айтканың туура, убакыт деген учкан куш деп, ошо бат убакыт өтүп кетет экен да. Бат өтүп эле, анан бардык нерседен мындай учурунда жасайсың, анан бирок кийин убакыт өтүп кеткенден кийин өкүнгөн нерсе көбүрөөк болуп калат экен. Кап минтсем болмок экен, кап тигинсем болмок экен депчи. Эми Кудай кут кылсын, мен деле баягы өткөндөрүмө кап минтсем болмок экен дегендер болот. Бирок мен азыр деле Кудайга шүгүр, өзүнчө аракет кылып оокатымды жасап жүрө берем. Балдарым өзүнчө оокатын кылат. Анан ошентип баягы күн кечирип атабыз. Туура убакытты туура пайдаланыш керек. Уйку калдырышат жаштар. Уйку. Мен ойлойм да, эмнеге ушундай укташат депчи. Мен өзүм эле бала кезимде сергек болчумун. Анан азыр уктаган кишини дагы эле жактырбайм, таптакырчы. Анан балдарымды да ошого көндүргөм да. Тиги какшай берем. Анан ал бир күн мурун мага эскертчет. Мама, эртең менен мен баланчада турам десе андан учукпайм. Бирок жанагындай 9-10го чейин уктаган кишини жаман көрөм. Өзүм такыр ошого уктабайм. Кечинде конок тоссом дагы эртең менен как положено 6-да турам. Конокко барып келсем да 6-да турам. Ошондой да. Анан азыркылар укташат. Ошо уйку өмүрүн да алып атат, жаштыгын да алып атат, жумушун да алып атат да. Ошо аракет кылыш керек да. Чоң рахмат маегиңизге. Аябай кызыктуу маек болуп бердиңиз. Мен мисалы көп нерсе билбейптирмин. Мен деле малда жүрөм, аралашып, анан ошо кандай болот деген суроолорумда көп нерселерди ала алдым. Сизге чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик болсун.
Бул подкаст Soros Кыргызстан фондунун колдоосу менен даярдалган. Айтылган ой-пикирлер Soros Кыргызстан фондунун көз карашын билдирбейт. Подкасттын автору Айзат Түмөнбаева, Куланак жамааттык мультимедиа борборунун жетекчиси. Soros Кыргызстан фонду каржылаган подкастты кантип даярдоо керек аталыштагы тренингден билим алган соң, Байбол аталыштагы подкастты даярдоо үчүн Soros Кыргызстан фондунан колдоо алган. Подкасттар жумасына бир жолу чыгарылып турат. Куланак жамааттык мультимедиа борборунун жетекчиси Айзат Түмөнбаева даярдайт. Ар бир чыгарылышта ар башка өнөр ээлеринин эмгектери менен тааныштырат.